Кутмандуу кечиңиздер менен, күн ичине алынган жаңылыктардын топтому менен мен Парахат Мадалиева. Бишкекте катуу шамалдан улам унаалардын үстүнө дарактар урады. Бишкекте катуу шамал болуп, кесепетинен унаалардын үстүнө дарактар урап, көпчүлүк айдоочуларды чыгымга учуратты. Айсулуу Тыныбекова беттешин ийгиликтүү кадамдар менен баштады. Эркин күрөш боюнча 62 килограмм салмакта Париж Олимпиадасына катышып жаткан Айсулуу Тыныбекова нигериялык атаандашын 5-1 эсебинде утуп, чейрек финалда да акшылык атаандашын 6-6 эсебинде утуп алды. Эми жарым финалда күрөшөт. Бекзат Алмазбек уулу да коло медал үчүн күрөшөт. Ал кытайлык атаандашын 7-4 упай менен мөөнөтүнөн мурдай жеңип алды. Бекзат Алмаз уулу эми коло медал үчүн күрөшөт. Ал эми Аял Лазарев алгачкы беттешинде жеңилип калды. Финалда Акмал Хасанов Мунарбек Сейитбек уулуна секундан болбойт. Өзбекстандык машыктыруучу Акмал Хасанов Мунарбек Сейитбек уулунун финалда секунданты болбой турганын бокс боюнча Кыргызстандын курама командасынын башкы машыктыруучусу Данияр Төлөгөн уулу билдирди. Хасанов Мунарбектин секунданты боло албайт. Анткени финалда Өзбекстандын өкүлү Абдумалик Халоков Мунарбек Сейитбек уулу менен беттешет. Ал эми Хасанов өзбекстандык мушкерге секундат болот. Өзбекстандык машыктыруучу буга чейин биздин мушкерге жардам берген. Анткени анын жеке машыктыруучусу Олимп оюндарына катыша алган жок. Кыргызстандыктар Хасановко ыраазычылык билдирип, буга чейин Чыңгыз Айтматов медалына татыктуу деп да табылган. Олимпиадада спортчуларыбыздын тамагашы кандай? Интернет желесинде кыргызстандык спортчулардын шамшыма этип жаткан видеосу тарап, Олимпиада оюндарынын тамагашы начар болуп жаткандыгы тууралуу пикирлер айтылып, соц тармакта катуу талкуу жүрдү. Балкытып мактыраткан эрим менен төлөдүнө бакталайым, бакталайым сенде тура мени издеген. Күндөгөн айдын алып жанган кыргызым, бабанын алып батасын, бак болуп калган кыргызым. Буга Садыр Жапаров комментарий билдирди. Президент өз сөзүндө тамак аш жагынан уюштуруучулардын тамагы жакпаса, спортчулар ар бири өздөрү үчүн кам көрүп алса деле болорун. Олимпиадага кетер алдында 15-20 күн мурда ар биринин колуна тамагаш, витамин, кийим кече үчүн 5000 доллардан берилгенин айтты. Жана тараган видео тууралуу Маданият министринин орун басары Марат Тагаев спортчулар тамактанып отурган видео Парижде тартылган эместигин билдирди. Урматтуу кыргызстандыктар, мен турган жер бул Бишкек шаарындагы Бишкек Арена деген муз аянты. Мына өзүңүздөр көрсөңүздөр болот. Азыр социалдык тармакта кыргызстандык спортсмендер Парижде тамак ичип отурат деген бир жалган видео тарап жатат. Ал видео эч кандай Парижде тартылган эмес. Мына биз турган музей аянтында ушундай комната бар. Бул жерде ушул жылы Азия чемпионаты өткөн. Биздин спортсмендер дал ушул жерде күрөшкөндөн кийин тамак ичишип эс алып отурушкан. Бул жерде баардык ушундай комната, башка спортсмендерге дагы дал ушундай эле жайлар берилген. Андыктан социалдык тармактарда тараган видеонун жалган экендигин мен билдирип кетмекчимин. Андан сырткары дагы белгилей кетчү нерсе, мына Олимпиада деп жалпы элибиз ынтымакта, биримдикте, бирдемде, бир мекенде абдан мындай кызыктар ойгонуп, биздин спортсмендер дагы тарыхта болбогондо ири жеңишке жетип, мына рекордду жаңыртып жатышат медал боюнчачы. Ушундай мезгилде бир болор болбогон, болгондо дагы жалган бир маалыматтар менен элибиздин маанайын бузган бул абдан кечирилгис нерсе. Керек болсо ошол жалган бир видеолорду таратып маанайды бузган адамдарга тийиштүү чаралар дагы көрүлүшү керек. Себеби биз анын баарын байкап турабыз. Мисалы үчүн Үзүр Жусупбековдун интервьюсунда такыр бурмалап
жалған маалыматтарды таратып, керек болсын мына айылдан бері шалышып жүр. Тамағын қарап қойсаңдар болу мүмкін дегенде бір сөздерді айтқандар болып отырады. Мына президентіміз бүгін де интервьюсын берді. Барлық спортсмендер Қырғызстандағы, Париждегі барлық мәселесі, мұқтаждықтары шешілген. Ал жерде Қырғызстанның менмен деген азаматтары да жүреді. Олардың ешкімсін қашып қалдырбайды. Андықтан ұрматы Қырғызстандықтар барлық осы білімдікте маңайымызды көтеріп, дәл осындай бір шағымшыл, провокациялық мәліметтерді алдырбастан біздің алдыда шығып тұрған спортсмендерге игілік қалап тұралық. УКМК Эркин Мамбеталиев кармалганын тастыктады. Атайын кызмат уюшкан кылмыштуулукка каршы күрөштүн жүрүшүндө Мамбеталиевдин крим-авторитет Рысбек Ахматбаевдин ошондой эле Камчы Көлбаевдин кылмыштуу тобуна тиешеси бар экендиги тууралуу маалыматтарды алышканын билдирди. Мамбеталиев маркум кримтөөл Камчы Көлбаев жана Рысбек Ахматбаев менен байланышы бар деп айыпталууда. Күн ичине алынган жаңылыктар ушулар болду. Кайрадан көрүшкөнчө аман туруңуз.